Мустафа. Мустафа, молодец. Меккеге чогулткан акчасын алып келип бериптир бизге. Караңыздарчы, Меккеге чогулган акчасы экен. Буюрса, бул пандемия бүтсө, сөзсүз түрдө жеке Мустафанын өзүнө мен өзүмдүн атыман жол киресин төлөп бергенге убада берем. الله أكبر ولله الحمد سبحان الله الحمد. Мустафа уулубуздун кайрымдуулукка алып келген мына ушул тыйындарын бирден зерикпей санап чыксак, 3820 сом чыкты. سبحان Токтой башташкан. Азыр биздин дагы атабыз бар экен да. Буюрса, ошол атакеңине Аллах Таалам ден соолук берип, узун өмүр берип, Меккеге сапарың каалаган учуруңда ачык болсун, каалаган учуруңда ошол жака жолуң ачык болсун. Кудайым ошондой мүмкүнчүлүк сага берсин. Ошо алып келген ушул жердеги кичинекей баягы тыйындардан чогулган чоң дүнүйө, бул аябай көп акча, бул аябай чоң акча биз үчүн. Мустафанын атакеси Марс агага дуба кылып коюңуздар. Бүгүнкү күндө ошол ооруп жаткан экен, айыгып кетсин, катарыбызга кошулуп, кайрымдуулукта бирге Аллах Таалам чуркаганга мүмкүнчүлүк берсин. Жана ошондой эле көптөгөн биздин кичинекей бөбөктөрүбүз бизге өздөрүнүн чогулткан тыйындарын алып келүүдө.